Сантош Чодринин үйү жана жумуш ордуна кош келиңиз. Турак жай жарым жартылай бузулган, оңчулукту чатыры да жок. Мен тигүүчүмүн, кээде фабрикада иштеп калам. Күнүнө 3-4 доллар табам. Жашоо кыйын. Анын жубайы күн сайын жаңы тамак жасаш керек. Ысыкта ашык тамакты сактай алышпайт. Сантош көптөн бери жубайынын ишин жеңилдетүүнү көздөп келген. 10 жылдан бери муздаткыч сатып алгым келип жүргөн. Ай сайын акча чогултуп жатып, эми ага жеткидей каражат топтодум. Анын үстүнө кыялды урундатууга ылайыктуу учур. Кышкы арзандатуулардан улам скидкалар да бар. Акыры көпчүлүк күткөн күн да келди. Чодрилер айылда муздаткычы бар жалгыз үй бүлө болуп калды. Өтө маанилүү көз ирмен болгондуктан атайын ырым жырым да жасалды. Мен абдан бактылуумун. Канчадан бери бул учурду эңсеп келгем. Айылдаштарыбыздын көбү тамактарын муздаткычыбызга коелу дешет. Эми мен жайында муздак суу ич алам. Сантош да өзүнчө бактылуу. Анткени ал сөзүндө турду.